Bismillah. Sözsüz aytınız. En jakşı soru. Köralbastık, içtarlıktan kantip arlağız, bu adep ahlak eleme gerek bulutken. Tasavvuf tıp koyat, adep ahlak eleme. Mesela siz davatka çıkkanda, 3 gün, 40 gün, 4 ayga çıkkanda, o 3 gün tez ötüp ketet, 40 gün, 4 ayga çıkkanda, başında siz bizde jakşı söyleşesiz, 10-20 gün ötkende kıyal joruktar jakpay baştaydı, anan biraz nafsınızı jengsiz, 40 gün de şunday yanak bir tuğan bolup olasın. Aytayın degenim, hadis bar, kimde kim cemaat menin 40 gün kaltırbay jakşamaldardı kılsa, özün macburlap dağı deyin. Fajarat fi kulubihi yanabiyul hikme. Jüreğinde danışmandık sırlar açılat deyin. Ustazlar şunu osiyat kılat. Kim bir cemaat menin arıl albay atsa, Amerika'da adam cemaat menin mümkünçülük bulut da. Cemaat menin cemaat 5 mal namazda kaltırbay, cemaat menin jakşiterdi kılıp, oşu nafsine jakbay atsa da 40 gün çıdap, oşu bürünü jaman körüp atsa da jaman körbey, koy al jakşı jakşı dep, içtarlıkta 40 gün hareket kılsa, cemaatın berekesi var. Жакшынын шарапаты дейт. Ошондо иншаалла 40 күн бекем шартта аткарса, жанагы адамдан жанагы жаман сыпат кетет дейт. Бул биринчи кыкма, экинчи кыкма эртеле кеч зикир. Тилди зикир менен толтуруш керек. Зикир анан биякта тазартып турат. Анан Кудайдын Кураны болгон, ыйык сөзү болгон Кураны Каримди көбүрөөк окуш керек болот. Анан коомдук жайды үчүнчү мал көп тазалагыла дейт устаздар. Мисалы мечитти тазалоо жүрөктүн кирин кетирет. Бейтапканаларды анан учурдан пайдаланып айтчу нерсе биз мусулман коому жакшылык соопту мечитке байлап койбошубуз керек. Мечит эң биринчи нерсе шек күмөнсүз, бирок ошо менен биргеликте алхамдулилла мечит жетиштүү болуп аткан болсо, мечит салыш керек, салынба деген сөз жок. Бейтапканаларга дагы анан жакшы мектепке дагы көңүл бурушубуз керек. Ошондой коомдук жайларда тазалаш керек болот дейт. Ремонт иштерин кылып берип, башка иштерин кылып берип, анан Кудайдын мээрими иншаалла аракет кыла берсе, валлазина жахаду фина ланахдиянахум субулана. Бизди көздөй өзүн оңдоп аракет кылганды, анын кадамдарын динде бекем кылабыз, жардам беребиз дейт. Пенде оңом десе эле Кудай оңолтпой койбойт экен. Жүрөктөн. Жана даватта жакшы сөз барго, жүрөктөн туура чечим чыгар депчи. Адам өзү чынчыл болуш керек экен да. Жүрөктөн мындай мен оңолом деп алдабаса, ал оңолуш үчүн канча кумардан кетиш керек ал. Ал кыздарга барбаш керек, жалган сүйлөп өш керек, жалган тамакка барбаш керек. Жүрөгүндө чынчыл болсо иншалла Кудай моңдой чайган. Кантип туура зикир кылабыз? Туура зикир. Устаз Юсури деген чоң устазыбыз бизге өзү ижаза уруксат берген. Көрдүңүзбү, илим ушундай, санжыра менен кетет. Зикир дагы санжыра менен кетет да. Мындай ойду келди, интернетте маалымат окуп алып, бирөөлөрдүн үстүнөн өкүм чыккан болбойт, ал ирет менен болот дейт. Иретти өрүктүн дени бул. Эртең менен кечинде зикир кыласыз. Ушуну жаттап алышыңыз керек биринчи. Виртул асасы дейт. Бул то чоң имамдарга чейин барат. Имам Навауи андан башкаларга 100 жолу биринчи тартип ушундай. Биринчиси астагфирулла 100 жолу айтасыз. Астагфирулла айтканда жаман сыпаттардан жүрөк арылат. Маани берип. Экинчиси 100 ирет саллаллаху алейхи вассалам дейт. Муну тахлиятун нафс дейт. Жүрөк нурга толот. Үчүнчү 100 ирет La ilahe illallah Muhammed Resulullah deп айтыш керек. Жүрөк жаман илдеттерден арылып, жакшы нурга толгондо бийик рух көтөрүлүүгө жардам берет. Рух көтөрүлгөндө жаман иштерге түшпөйт ал дейт. Эми иншаалла көп убакыт аракет кылыңыз, таштап койбош керек, э? Кийинки суроо. Китепти кантип бат жана түшүн окуса болот? Азыр жанагындай тез окуу методикасы чыгып кетти го. Анын пайдасы бар, бирок анын зыяны дагы бар. Ал өттө тез окууга анчейин кызыга бербеген дагы жакшы. Окуп билип коюш керек. Бирок мындай окуу эки түрлүү болот. Мисалы караңыз. Мен могул китепти окуй турган болсом, менде боёй турган нерселер болот, жаза турган нерселер болот, анан кошумча тетрат болот, мындагы эрежени ага жазып жаттай турган болот. Ошон сиз китепти окуганда Чубак устазды айткандай, китеп ааламына жан дүйнөңүз менен кирип кетишиңиз керек болот ичине. Имам Лакнави, Ханафи аалым Индиядан чыккан. Китеп окуп атканда аябай берилип кетчү экен. Анан атасы бул жалган эле менин көзүмчө окуп атат окшойт, сынайынчы деп нефтини берип ийген экен да, суунун ордуна чаңгып кеткенде. Ай сууап келип бергилечи деп ал кезде кызматчылар болгон да, кое тур нефтини алып барып бер деген. Анан тиги карабасынан туруп Имам Лакнави, Абул Хай Лакнави дейт. Ичип китебин уланта берген дейт. А түзүк чындап эле окуп атыптыр деген экен да. Ошол китепти ичине сиңип кирип кетиш керек. Анан күн сайын минимум 30 беттен кем китеп окубаш керек. Күн сайын минимум 30 бет кыйын болот, бирок окуп окуп кийин 60 бетке көтөрүлөт. А туруктуулук иншаалла сизге көп чеберчилик тарттырат. Анан өзү китеп окубай жатып кантип окуш керек деп бүт методиканы билип алып колдонбосо майнап жок анда. Бал кандай деп кечке сурап үйлөнгөн кандай деп баардыгын билип үйлөнбөсө ал эмне пайда анда? Маселе ошондой. 30 бетте моюн жар берип окуш керек, анан сырлар өзү эле ачып кетет. Китеп айтат сизге. Мени мындай окуу жүрү бияка деп. Иншаалла.
Кийинки маселе. Уктап турганда ич кийимде муну туура кабылашыбыз керек. Белгилүү бир өлчөм нымырак болсо, осул алыш керекпи? Түш эсинде жок болсо жана чүркөгүнө күмөн аз болгон болсо. Түшүркөгүнгө карабайт. Ла иброта бил ихтилам. Кээде адам чүркөлөбөйт, чүркөгүндө жаман түштү көрбөйт, бирок урук чыгып калган болот. Сиздин сурооңузга имам Абу Ханифа айтат, имам Абу Ханифа Аллах разы болсун, этияттык менен карайт. Kimdekim uykusundan oygonup favacada fi savbiki maniyen deyit. Jumşak numduluktu görüp kalsa etiyattık babınan gusul alıp koyuşsun deyit. Sırtından karaganda mazi, jana darat deli sındırat ko gusuldu sındırbayt. Oşonday bolup görünsö dagı deyit. Emnege uktabat alar karangızcı medisinden alıp koygon. Adam uktabatkanda denede aşıkça ısıktık gradus bulut deyit. Oşol ısıktık gradusta maniyele jana gusuldu buzgan nerse çıkkan oşol denenin ısıktığında korkap durup sırtından mazi siyaktı görünüp kalgan deyit. Бул этияттыкта шарт бар болсо, э? Сиз ошондой кыласыз. Кийинки маселе. Ийненин көзүнчөлүк же айдан чоңураак көлөмдөгү эркектин уруктугу ич кийимге тийип калса, ошол жерде үч жолу жууса жетиштүү болуп, Аллах ыраазы болсун дейт. Ийненин көзүнчөлүк же андан чоңураак көлөмдөгү дейт. Мындай. Эркектин уругу заара бул оор начисатка кирет да, бул суюк начисат, коюу эмес. Суюк болгондо демек му ардул каф дейт. Алакандын ар бир адам алаканы бар го, бош жери. Ошончолукка чейин жетпес ал намаздан тыйбайт. Жууп коюш бул башка маселе, таза. Таза, көңүлү таза болуш үчүн, кирдебеш үчүн, шек мүнгө түшпөш үчүн, бирок ушунчалыктан аз болсо, эгер билбей окуп калса намазы туура эле деген сөз. Даараттан башкадан тийбейт иншааллах. Ошон үчүн истинжа маселесинде киргенде жылуу сууну алып ич кийимге чачып коюш керек, кийин ар кандай суюктук көрүнүп атса да, шайтандын үмүтүн жокко чыгарып, бул мен сепкен суу деш үчүн дейт. Жанагынча өлчөмдө этибар кыласыз. Кийинки суроо. Демек үч суроо бир адамдыкы колдогу бир аябай жакшы сулуу жазган. Мисбакты канча мүнөт колдонуу керек жана ар бир намазда таарат аларда колдонуу керекпи? Эң зарыл суроо. Ханафи мазхабта эреже бар. Ал мисваку суннатун лил вуду. Мисвак таараттын сүннөтү деп эсептелет биздин мазхабта. Шафии мазхабта мисвак суннатун лис сала намаздын сүннөтү деп эсептелет. Аларда эми буларда бизде мазхаб карманбаган деп аларды опузала бербейличи. Шафии мазхабта аларда таарат мо алды арттан келген нерсе бузат, кан акса башка дааратты бузбайт Шафий мазхабы. Ошон үчүн алар коомат айтылып атканда намазга туруп Шафий мазхабынын чыныгы расмий өкүлдөрү тишин мисбактап турат. Намаздан алдын деп сүннөт кылган үчүн алар. А бизде дааратка карайт бул. Намаздан алдын антсе кокус тишинен жанагындай кан чыгып кетсе даарат узулуп калат. Анан адепсиз да болот. Коомдук жайда элестетсеңиз мисбак чыгарып анын ичинде кирип болот, башка болот, миндеп турган болбойт. А жонун астына барсаң ошону тура аласызбы сиз мисалы атенегиздин астында? Кудайдын дагы урматын коюш керек. Бизде ошол даарат алып аткан учурда, мейли дааратынан алдын же тиш жууп аткан учурда зыяны жок. Айтор канап кетпесин, ошентип тишиңизди мисвак менен колдоносуз. Анан канча мүнөт деп ал чектелген эмес. Көп тишиңизге зыян, мүлкүн ыдыратып койбогондой болбош керек. Бул эркектер үчүн. Аялдар үчүн аялдар көбүрөөк мисвакты колдонбосун, арасында колдонсун. Аялдын тишинин түзүлүшү эркектин тишинин түзүлүшүнөн алысыраак болот. Ва якумул илку макома сивак, жвачка чайнап койсо, мисвактын ордун басат дейт. Бирок илгерки табиый нерсе дейт да. Алар көп колдонсо аялдын мүлкү кетип калат. Алардын табияты аялдыкы жумшагыраак болот. Коомдук жайда адепсиз болуп калат. Акырын же акырын көрсөтпөй же үйдө чайнап коюш керек, же болбосо ошол жанагындай мисвак менен тазалап. Аялдарга деле, бирок ошол мисвакты колдонуу колдонбоо зыянында гана да бул. Кийинки суроо ассаламу алейкум дейт. Дааратты алган соң бир аздан кийин бир мүчөңдү жуубагандай боло берем. Бул васваса. Шайтандын васвасасы ошентип сизди даарат алдырбайт, намаздан алыстатат. Ошон үчүн үч жолу жуу бекеринен чыккан эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир жолу жууп бүтүп денелерин. Бул хада вудуун ла якбалуллаху салата илля бих. Бир ирет жууп чыгуу парз жерлерде. Мунсуз намаз кабыл болбойт, даарат өтпөйт деген. Эки ирет жууп туруп, бул менден мурдагы пайгамбарлардын даараты. Үч ирет жууп туруп, бул менин сүннөтүм. Ким ушул нерсени кылса, көптөгөн жакшылыктарга жетишиптир дейт. Үч жолу жуугандан шек калбайт. Ал шекти жок, мен үч жолу жуугам деп туруп жокко чыгарышыңыз керек. Бул психолог илиминде оору бар. Ошондо шектен өрө турган. Анан психологтор эмне сунуш берет билесизби? Идиш аякты жууш керек дейт. Эми биз болду идиш аяк жууп отурсак, бет беделибиз түшүп кетпейби? Эми жардамдашканчыбыз, биз эмне кылыш керек? Атенебиздин бутун жууп бериш керек. Атабыздын эненин бутун жууп атасын алып калыш керек. Өлгөндөн кийин жөн эле мактанган куру сөз болуп калат. Экинчи суроо. Дамылла дейт. Аялдар эркектердин сабагына келгени туурабы дейт?
Eğer de özünçö bölmede bolup, үнү ызычуусу чыкпай, адеп менен парда болуп, анан зарыл илимди пайдаланып, зарыл адеби менен кетип калса жакшы анда. Анан ызычуу жаратып, тааныш билиш болуп кетип, бойдоктордун көзүн кызартып, үндөрүн чыгарса болбой калат. Аялдардын үндөрү аурат эмес, туурасы фитна болот. Аурат дейт, ал илимге туура келбей калат, фитна. Эгер аялдардын үнү аурат болгондо, айшинебиз башкалар парда аркасынан фатва сурап келгендерге жооп бербейт эле. Демек бул фитна болот. Эми бул шарттарга жараша. Болот деп да айтылбайт, болбойт деп да айтылбайт. Болбойт десеңиз илимден куру жарак калып калат. Күйөөсү уруксат берип аткан болсо. Болот десеңиз шарттарын айтпай койсоңуз бузукчулук жаралып кетет. Ар бир нерсе адеби менен, чеги менен. Ошондой нерсеге жеткирбеш үчүн эркек адам өзү керектүү илимди үйрөтүп жеткирип берип туруш керек болот. Биринчи суроо: тез жардамда иштейм дейт. Үч жаандан көп жума намазды калтырып койсом болобу? Ошол күнгө туура келип калат экен. Жок, сиз кыжалат болбоң. Үч жолу калтыргандын жүрөгүнө Аллахым мөөр басат, ал эч качан жакшылыкты аалабай калат деген сөз сизден бөлөк адамдарга айтылган. Сиз эң чоң кызматты кылып атасыз. Куран Каримде айтат: "Ва ман ахьяха", ким адамдарды тирилтип, бул деген адамдардын тирүү жашап калышына себеп болсо, "фака аннама ахьяннаса жамиа", бүткүл дүйнөсүндө адамдарды тирилткенге сабапталат дейт. İnşallah siz geçirimdüüsüz, siz elinin kızmatındasınız, siz peşim okuyu veresiz, işinizde mıhtı kılıp, adamlarda kutkarıp, sebep olup kalıverin, Kudayım ayavayın sizin soğunuzda kavul kılat inşallah. Siz kıcalat, bol boğunuz taksırım. Ekin soru, namaz okup çatkanda, çakuru bolsa kanteviz çez jardamga deyip. Ошон үчүн сиз парз намаздарды окуп бүтүп, сүннөттүн ортосунда чакырууну карап турушуңуз керек. Эгер да парз намазда болсоңуз, анда чакырууга тезирээк окуп бүтүргөнгө аракет кылыңыз. Анткени парз бул Кудайдын парзы да, Кудайдын парзы биринчи орунда турат. Тезирээк окуп бүтүргөнгө аракет кылыңыз. Аябайт, эми баштаганда келип калса, ошону жеткирип келип, кийин жетишип калам деген убакыт көбүрөөк күмөн болсо да, анда адамды сакташ керек болот анда. Кийинки суроо. Вакцина алсак жакшы элеби дейт. Бул өтө жарга такаган суроо. Анткени эмнеге жарга такаган суроо? Араб өлкөлөрүндө, мына Египет өлкөсүндө, Саудия мамлекетинде, дүйнөсүнүн ошо араб өлкөлөрүндө вакцинация алышат, аалымдар алышты, фатва бөлүмдөр алгыла деген ажылык алып барышат, анткени алардын вакцинациясы ишенимдүү. Көрдүңүзбү, масыл ошагында. Ишенимдүү. Куранда кайсы нерсе бар, кандай алар бүт элге ачыктап, ана мажбурлоо болгон эмес. А биздеги вакцинацияны билбей атасыз да, сиз курамында эмне бар? Туурабы? Билбейсиз. Экинчиден мажбурлоо тартибинде болбош керек эле. Ошон үчүн жарга такыбай туруңуз, иншаалла өзүңүзгө жооп алдыңыз деген сөз. Ачык болуш керек, мажбурлоо менен болбош керек. Анан чындап, ошол нерсени чык мыкты ошол жааттагы медиктер ошону пайда зыян айтып бериш керек. Мына молдолор биз айтып отурбайбызбы? Бардык нерсени бурмалабай түз кылып, ошол жааттагылар чындап, ар намысын, ыйманын орто коюп айтып баяндап берсе, алса жакшы болот десе, ошол адистер алыш керек. Жок, азыр бул шектүмөндө болуп атат. Бул эскирип калган, бул башка бир геополитика болуп кетип атат десе көрүш керек ал нерсени. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум устаз дейт, үйлөнөйүн десем 4 айга даватка чыкпаптырсың деди кыздын атасы. Үйлөнүш үчүн 40 күн 4 айлык даватка чыгуу керекпи? Зулкарнайын дейт. Урматтуу Зулкарнайын таксырым, эми өзүңүз барып атпайсызбы кызын сурап? Өзүңүз кызын сурап барып атканда эми атасынын шартына көнүп 4 ай берип коюңуз эми. Жакшы деп болот иншаалла. Анткени 4 айда адамдын каны эмес тазарып кетет. Бул бизге күлкү, бирок еврейлер үйлөнүүдөн алдын 4 ай эмес 1 жыл даярданышат. 1 жыл. Таккыл. Алар анын кошари деп коет, кошари дейт. Дүйнөсүндө мусулмандардын тамагынан кийинки эле ишенимдүү тамак еврейлерди болот. Устаздар айтат, кокос дүйнө жүзүнө чыгып калып, мусулмандардын ашканасын таппай калсаң еврейлердикине барган дейт. Муныккан адамдар төбө чачы тик туруп кетиши мүмкүн да, бул таксир эмне деп атат депчи? Жок, алар тамак ушундай маани берет деген сөз. Чочко почко алар башкасын эле кошуп ийбесе такыр болбой атса ошолорду көрөт. Эми Кудай мага жеткирбей эле койсун, Кудайга шүгүр. Билем ошондой болуп калса деген маселе да. Алар бир жыл өзүнүн тамактанып кетет, бир жыл даярданат. Анын астында 4 ай жыргап Алла жолунда өтүп кетет иншалла, кыжалат болбоңуз. Анан тазаланып келесиз. Анан экинчи нерсе, мен окуучуларыма Египетте дайыма балдарга айтамын, ата энелерге ушундай эме жакшы пикир киргизсек, үйлөнө турган бала мына умрага жол ачылып калса, андай мындай үлпөткө кеткен ысырапты топтоп, ошол күйөө аялы менен умрага барып келсе, таза кандуу балдар төрөлөт деген сөз. Чын да? Ол бирөөнү байытып, машина кийип, ак ватаны кийгенден көрө, акчаны ошол умрага барып келе турган кылса ошондой. Малайзия туугандарыбыз ошондой. Үйлөнгөндө путёвка биринчи Дубайга эмес, Анталияга эмес, умрага алышат.
Al taza kandu bala törölöt, al ülkönün geleceği üçün jakşı da. Anan Arap kul bolup Madinaga diyaqa akçan investisiya kalıp kotoru emes, bul adamdın özün geleceği üçün. Adam özün oŋdop kalıp üçün kayaqa bolsa da akça kotoruş kerek. Tora bu? Tora. Şonun üçün Zulkarnayn taqsırım Allah sizge anan kaynatanızga ınsap bersin, anan sabırdılık bersin tört ay jakşı bitip kelgenge. Assalamu aleykum ustaz deyt. Мастурбация кылганда суу эле чыгат, бирок канып калам. Эми бирөөнү сынтак башыбыз керек. Ар кандай маселе да. Усул дара төкөнүн кайсынысы бузулат дейт. Эгерде канып рахат алып атасыз, демек ал уруг эле усул санат сиздики. Анткени усулдун шарттарынын бири ала вачке шап дафки ва шахва дейт. Шахват менен козголуп чыгыш керек дейт да, делебес козголуп. Просто сиздики көп мастурбация болот, жанагы коюу суюкталып калган деген сөз. Бул зыян болот, бирок гусул алышыңыз керек болот. Анткени сиз рахат алып атасыз. А жана дарат сына турган аны мазий деп коет, ал жаңы баштагандага чыгат эле, көп мастурбация кылган адамга мазий деле чыкпай калат. Бул түбү барып импотенция калып барат. Мындан арылыш керек. Түбү барып көзү көрбөй калат ал адам. Көзүн операция кылыш керек болуп барат. Мастурбацияны токтотпогон адам. Психологиялык жактан зыяны коомдук жайлардан качып, обочолонуп, жалгыз караңгы жерде кача бере турган болуп калат. Коомдон ажырап калат. Ошон үчүн ошондой кумар келип атса, спорт менен машыгып, магистралда резиденцияга баса турган 10 км жер бар, ошо жака басып кетиңиз таксыр. Ошол жаман ой келе бергенде эле 40 күн ойду жеңсеңиз, 40 күндөн өнөкөт денеден кетет иншааллах. Эми сурооңузга иншааллах усул алган этияттык маселеси болот деген сөз. Кийин ассаламу алейкум устаз дейт, динибизде байлык сураса болобу? Кээ бир адамдарды көргөм, аябай такуу адамдар, байлык сура, муктаждык сура десе мен Кудайдан уялам, кайсам ал үчүн деген адамдарды өз көзүм менен көргөм. Эми байлык суроо адалдан колго, жүрөк эмес, ага кул эмес, менин муктаждыгымды өтөй турган десеңиз болот. Ошондой шарттар менен, э? Ооба. Хадис бар, сахих хадис, муслима муслим рыwayat кылган. Ниъмал малу салих лиррожулу салих. Адалдан келген байлык жакшы колдоно турган мусулман адамга эң чоң табылга мурас дейт. Жанагы шарттар табылуусу менен иншааллах. Купуй окуп коюңуз дейт, демек, Ауа иншааллах муну чөнтөккө салып коёт экен, үйдөн дуа кыла турган маселе экен да. Кийинки суроо. Акыркы суроолордун бири экен, ассаламу алейкум устаз деген суроо. Ушу китебимди унутуп кала берем да, атайын компьютерден эмгек кылып жазып келиптир. Ушул суроонун ээси ким өзү? Колун көтөрүп койсо болобу? Компьютерден жазып келген адам суроосунун ээси. Уялбай эле. Сиз э? Сизге могу акыйда китебимди белекке берейин эс. Эң жакшы көргөн адамдарга китебимди белекке берген жакшы көрөм, анткени ал илимге тартылат деген сөз да. Мен Египетке барсам, муну ала берем иншааллах оносун деле. Бирок сиз ошо илим билимге келип калууга сизге бир себеп болсун. Матруди акыйдасында эң чоң баалуу китеп ушул. Көзүңүздөн карагандай сактаңыз. Суроо, биринчи суроо дейт. Намаздын кайсы бир жерин туура эмес окудум деген шубха деп жазасыз, э? Шубха пайда болсо шек күмөн деген сөз. Жана ошол жери парз же важиб же сүннөт экенин билбесе, намазды кайра башынан окуса болобу? Ихтияр деген китепте келет. Аввалу ман арада лаху шак истанафа дейт. Эң биринчи ушундай шек болуп атса намаз башынан окуйт. Ана мындай шек көнүмү шатат болуп калса, анда күмөнү кайсыл болуп атат. Сүннөт калып кетсе эч нерсе эмес, важиб парз калып кетсе анда башынан башташ керек болот. Түшүнүктүбү? Намазда туура эмес ой каяктан келет десе, жамаатка барбай үйдөн окугандан келет дейт. Намаздагы шек күмөндөн алыс болуштун жолу жамааттан окуш керек. Жамаат менен окуганда шек күмөндөргө жол берилбейт иншааллах. Экинчи суроо, эгер болсо ниетти кандай кылат? Жаңгыдан берилип атабы, кайрадан келип намазды ниет кылып, кайра эле ошол намазды ниет кыласыз. Куфтан намазы деп. Экинчи, имамдыкка чыккан кишинин белинен муштондой болгон жерин көрөмкөйдү. Бул учурда намазымды башынан окуймунбу дейт. Эми жалпы коомго айтып отурушунун кажети жок, ал имамды жаман көрүп жамаатка келбей калат. Өзүңүз чындап көрсөңүз кайтарып окушуңуз керек болот. Анткени ошончолук аурат ачылып калганчалык субхана раббиал аала, субхана раббиал аала, субхана раббиал аала деп 3 секундчалык ачылып калса намаз батыл болуп калат. Кашфул аура маселеси болуп калат. Үчүнчү суроо. Кандайдыр бир себеп менен акыйда маселесинде өзүң билбей туруп имандан чыгып калышы мүмкүн деген укамчы устазым дейт. Бул кандай? Батул амалиде келет, оштук сарашын аалым айткан. وَمَنْ يَنْوِي اِرْتِدَادًا بَعْدَ دَهْرٍ يَسِرًا د۪ينِ حَقِّ ذَنْ سِلَالِ Kim oyunda biraz vaktayın dinden çıkam de öyle kılt et oyulup koysa dinden çıkıp gidip hazır deydi. Koyayım hazır mı? Müslümanlardan payda göre öğrenç bana zeket beri batışat, cakşılık göre batışat, kolda batışat. Koks bunlar cardan beri bir koysa ben dinden çıkıp gidip giyin dese, giyin çıkan de gün oyumuna hazır dinden çıkıp gidip. Hani özü bilmeyen havalda. He? Misala.
Ошон үчүн мындайдан этият болуш керек. Эгер ушундай болсо, Кудай сактасын намаздагы аттахияттан кийинки сөөмөйдү көтөрүп айтылган сүйлөм шахада катар өтөбү же атайын ниет кылып же кылбай башка убакытта атайын шахада айтыш керек. Жок, анчалык кооптонбоңуз. Ал сизди имандан чыгарбайт кол көтөрүү. Бул бар маселе. Ал имандан чыгарбайт, кыжалат болбоңуз. Росмул муфти деген китеп бар, фатва бериле турган. Мына ошону эмети убакыт бар экен 2-3 мүнөт. Ошол китепте айтат: وكل قول جاء ينفي الكفر عن مسلم ولو ضعيف نحره 99 сөз адамды имандан чыгарат деп далил турса, бир далил элестетиңиз 99нун катарында. Муну имандан чыгарбайт деп турса, биз илимейлери аны имандан чыкпайт деп өкүм беребиз. Ошон үчүн бул майда нерселерге кыжалат болбоңуз, атайылап гана диндеги зарыл нерселерди чамбай аткандай ал имандан чыкпайт, иншалла баардыгы жакшы болот. Анан жанагы сөздү тактап кетели, жолуңуз шыдыр, жолдошуңуз кыдыр болсун дегенде ширк болот деген ал туура эмес сөз. Алын түпкү мааниси жолдошуңуз кыдыр болсун дегени Кыдыр алейхиссалам Мусага жолдо шерик болду го, ошондой көрөгө шерик болсун, жолду жанагы ким деген болгон? Жеренче чечен. Жеренче чечен акыл кара чачты келин кылып алайын дейт го. Баласы акылсыз чыгып калган, баласы менен жүрүшүп алайын деп ат минип баратса, балам жолду кыскарт десе түшө калып кетмен деп чагып отурат да. Балам антип эмес, сапарды жакшы жолдош чер жазышып жакшы сөз менен кыскартат деп айтат. Ошондой жолдош Кыдыр деген ошол мааниде. Кандай дейт? Дауд берим колдосун дегенде айтпаган жакшы. Эми ошол колдосун дегени жана ал киши темир маселеси берилген да, ошондо эми ошого шык берилсин дегенде айтпаган жакшы да мааны. Аллах ыраазы болсун, намаздын убагы жакындап калыптыр. Нур Мухаммед кари экебизге дуа кылалы. Куран ээлери туурасында хадис келген. Куран ээлери ахлулла ва хассатуу. Кудайдын эң жакын сүйкүмдүү өзгөчө пенделери Куран ээлери болот дейт. Аллахым кари экебиздин өмүрүнө береке берип, ар дайым артында мукам үнүндө намаз окушту баарыбызга насип кылган болсун. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم شل جايلغان على قندردا على قنيلرنين تليك أرزو مقصدترن أردنان چغارب دوالارды قبول кылып قومубузга тынчтык береке пайыз бере көр. Аллахым өзүң буйругандай чыныгы момун болуп өмүр сүрүштү насип кыл. Ата-энелерибизден ыраазы бол. Ушу кылып аткан мээнеттерибизди, дааваттарыбызды, таалим сабактарыбызды кабыл кыл. Жүрөктөрдөн түнөк таап амал кылууга себепкер кыл. Эң биринчи өзүңдү амал кылуучу пенделерден кыл. Аллахым дүйнөгө тынчтык бер. Элибиз, жерибиз өнүккөн, өлкөсүн сыйлаган, өлкөсүн баркына жеткен инсандардан кыл. Саллаллаху тааля аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Аллах ыраазы болсун.